Сүйлөбөй аларыңызды билгенде жергиликтүү адамдар сизге кандай мамиле кылышат? Шок болуп атат. Сүйлөгөндү каалайт. Көп кээде тойго мени чакырат. Дагы кээде алар мени аларга like турмушка чыкканды каалайт. Бирок мага жак. Ой, сен кыргыз тили эмнеге мындай жакшы сүйлөсөсүз, аябай сонун, анан жакшы, молодец, анан мындай. Нарындыктар аябай мээримдүү, ошондуктан мен базарга барганда дайыма алар «Кандайсыз, жакшыбы, ден соолугуңуз жакшыбы?» деп. Бишкекте неме, алар көп орусча менен аралашат, анан мен эч нерсе орусчадан түшүнбөйм, анан дагы бир эки сөз мен түшүнбайм. Анан алар «Эмне болуп атат, эмнеге түшүнбайсың?» Да, бирок себеби алар орусча конушат. Анан ошондой бир аз кыйын. Мен үчүн эң комик момент бул аэропортто бир аял мага бир суроо суроду орусча ичинде, жана мен айттым: «Эже, кечиресиз, мен орусча эч билбейм, кайталайсызчы кыргызча ичинде». Жана ал «Кандай кыргызча билет?» Жана балким 15-20 киши мындай турат: «Кыргызча». Бул комик, көп киши жагат.